Bir жылдан бери иштебей турган балабакчалар кайрадан каалгасын ачып наристелери кубанычта. Бирок мектепке чейинки билим берүү мекемелери толук иштей элек. Алсак 145-чи балабакчада убагында 400гө чукул бала тарбияланса, азыр 120 бала келип жатат. Канча келечек ээси келсе да кадимкидей тамак ашы маалымалы менен берилип, кызматкерлер иш үстүндө. Бизде балдардын санына жараша күн сайын тамактын тизмеси түзүлөт. Бүгүн 120 бала келди. Түшкү фаршталган балгар калемпири шорпосу менен алмадан даярдалган Şerbet anan nam berildi. Süt azıktarı da var. Al arada tamagaş jetkirgenderde göy-göy jaraldı. Buga çeyin balabakçalardın kızmatkerleri saytlardın birine kayrılışıp azıktarga olgun baa murdagıdan jogorulaganın bildirişken. Alar azık tülük jetkirgender munu jüyö keltirişip baş tartıp jatışkanın aytışkan. Anan siz aytkanday atkaz bolup atat kebir produktulardan. Bolgon risk patam şta азыр балалар өзгөрүп атат, бир орунда туруп айтат. Өзүңүздөр билесиз, май кымбаттап кетти, эт кымбаттап атат. Кант кызылчасы балалар көтөрүлүп атат деп ошондой бир рисктер болгон. Буга чейин мамлекеттик сатып алуулар порталына азык-түлүк алуу боюнча 7 билдирүү жарыяланып, 2 жолу сынак өткөн эмес. 3-сүнөн баш тартылган. 2 тендерди Свердлов району, бирөөсүн 1-чи май району жарыялаган. Балдар бакчасы 9-чу мартта ачылганына карабай, алар порталга 11-чи мартта жайгаштырышкан. Тилекке каршы 11-12'lerinde oşo et menen sahardın pastafişleri atkazını jaskan. Anan jana malumatlar boyunca 16'sında 25'inde gayra tender jariyalap tur delip çıgып atat. Oşol boyunca al produktu pitanie dep jazılgan men içinde lottor var. Именно oşo atkaz bolgon et menen saharga gayra berilgen. Al bugün açılat. Anan razvozka produktov bolso alıp barılgan ayna 2 jolu. Сыпуучи бүт продуктлар nan, süt, kalgandarı günümdük. Zayıfka menen getirir, alar sırf bolgon jok. Et dili alıp barılgan, sahar dili 15 gündük bar. Jetkirüçülör baş tartkan katta alıp kelgen dili monitoringi jürgüzülöt. Andan soң мурдагыдан баасы көбөйтүлүп, экинчи тендер жарыяланганын Лелин райондук билим берүү борборунун директору Бүбажар Мамбет Сейитов айтат. Бала бакчаларда азык-түлүк менен камсыздоо үзгүлтүккө учураган эмес дешет адистер. Талап боюнча бардык азыктарды алуу алдын ала пландалат. Biz özümüz oşo monitoring jasa oşon negizinde tenderde bari jarıyalap atabız da. Ana munda aytış kerek anca mınça bultır ekonomiyası остатоктары бар болчу жана крупалар деп атпайсызбы кургак. Ошолордун допустим анча мынча экономиясы болсо ошо экен анан кайра этке кылып. Эми биринчи эттеки 352 426 70 сом. Айырма эттике гана. Азыр бир гана эт менен кум шекердин баасы көтөрүлгөн жок. Бардык азыктардын наркы жогорулап жатат. Муну эске алганда ар бир баланын тамак ашына күн сайын каралган 60 сомду 100 сомго көтөрүү керек дешет адистер. Бул боюнча райондук билим берүү борборлору шаардык башкармалыкка кат жазышкан. Ал жактан Бишкек шаардык кеңешине жиберилип талкууланат. Аталган маселе жакынкы күндөрү каралбайт деп так кесе айтууга болот. Себеби алдыдагы жергиликтүү кеңештердин шайлоосуна байланыштуу Бишкек шаардык кеңеши тараганы маалым. Айпери Самат кызы Нурболсун Тургуналиев, Нью-ТВ.